Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. Жалган курандын 25. Толук жана ыраазычылыкка толгон жүрөк. Толук жана шүгүр кылган жүрөк чоң текеберчиликти батыра албайт деген чындыкты бекем карманууга аракет кылам. Ыраазычылыкка толгон адамдын жүрөгүнүн согушу сүйүүнү, биз билген эң сонун сезимдердин нурун чачат. Аада биз бактылуубуз деп эсептейм, анткени биз дайыма ыраазы болуу зарылдыгын жана биздин соолугубуз үчүн ыраазычылык канчалык маанилүү экенин эстетип турат. Аа аркылуу Кудай мага берген соолук үчүн программага чындап ыраазымын жана мага бекер берилген нерсенин кайтарып бере алганыма кубанычтамын. Мен соолук үчүн гана эмес, менин соолугум алып келген жашоонун сапаты үчүн да ыраазымын. Кудай ушунчалык ырайымдуу болгондуктан, ал мага бейпил күндөрдү жана берекелүү тынчтык жана бейпилдүү жашоону, сүйүү берүү жана алуу жөндөмүн жана башка адамдарга биздин шериктештикти, менин үй бүлөмдү, менин жамаатымда кызмат кылуу мүмкүнчүлүгүн берди. Ушунун баардыгы үчүн менде ыраазычылыкка толгон жүрөгүм бар.